Достар, кандай сиздер? Ден соолугуңуздар жакшыбы? Мен бүгүн сиздер менен бир өзгөрүү деген темада сүйлөшкүм келип атат. Өзгөрүү дегенде биз эмне түшүнөбүз? Мен бул жерде коуч, тренер же болсом, бир адамды окутайын деген максат менен чыккан жокмун. Мен жөн гана өзүмдөгү болгон нерселерди сиздерге айткым келди. Бул дагы болсо кимдир бирөөгө пайдасы тийсе мен кубанычта болом. Эмнеге дегенде биз аябай жашообузду өзгөрткүбүз келет, аябай жакшы жашоого жашагыбыз келет, өзгөрүлгүбүз келет, бирок аягында болбойт ал нерсе. Менде атаган көптөгөн жылдар бою ушундай болгон. Көрсө биз өзүбүздөн баштабай эле анадан будан баштагыбыз келет. Мисалы жашообузду өзгөрткүбүз келсе, жакшы мамиле кургубуз келсе, бир нерсе кылгыбыз келсе, биз өзүбүздүн апабыздан, же бир тууганыбыздан, же жолдошубуздан, балабыздан, ушул сыяктуу башка бирөөлөрдөн күтөт экенбиз. Бул мага жакшы мамиле жасабай атат. Ушул ушундай эле кылып койсо, мен ушундай кылмакмын деп биз күтөт экенбиз. Мен жакшы элемин вроде, бирок бул ушундай да деген сыяктуучу. Негизи мен дагы ушундай нерселер менде көп болгон, бирок мен көп семинарларга катышып отуруп ушул нерсени түшүндүм. Адам биринчи өзүнөн баштамайынча өзүнөн өзү эле биздин айлана чөйрөбүздөгү адамдар, тааныштарыбыз, туугандарыбыз, жашообуз өзүнөн өзү өзгөрүп калбайт экен. Бир гана өзгөртө турган адам бул сиз экенсиз. Бир гана өзгөртө турган адам бул мен экенимди түшүн. Сиз жолдошуңуздан кандайдыр бир жакшы мамиле күтүп аткан болсоңуз, жакшы мамиле кылуусун, сизге бир сиз ойлогондой болуусун кааласаңыз, анда сиз өзүңүз ойлогон нерсени ошол жолдошуңузга тартуулаңыз. Сиз ошол нерсени өзүңүз күтпөстөн, бул ушундай да, баары кылбайт да, бул кайяктан билчү эле деген бир бизде ушундай менталитетте көп сиңип калган. Эми андай эместер да бардыр, бирок бизде мындай проблема, мындай көйгөй көп. Ошон үчүн биз качан гана өзүбүздөн баштамайынча достор өнүкпөйт экенбиз. Айрыкча аял адамдарга кайрылгым келет. Жолдошубуздан, балдарыбыздан көп нерсе күтөбүз, жакшы нерсе күтөбүз, бизге бир белек алып келсе же бир жакшы сөз сүйлөсө, бизди ушундай сыйласа деген сыяктуу да. Бирок биз өзүбүз ошол нерсени жасабайбыз көп учурда. Биз аны жасап үйрөнгөндө гана биз өзүбүздү, өзүбүздүн жашообуз кумуштудай түп тамыры менен өзгөргөнүн өзүбүз байкабай калат экенбиз. Бирок эң кыйын нерсе жашоодо бирөөнү өзгөртүү, бирөөгө сабак өтүү, үйрөтүп коюу, айтуу деп бул оңой нерсе да. Эң кыйын нерсе адам өзүн өзү өзгөртүү жана өзүнүн үстүнөн иштөө. Сиз кылып бул убакка чейин жасап көрбөгөн, кылып көрбөгөн нерсеңизди ошону жасап баштоо, кылып баштоо бул кыйын нерсеге турат. Мисалы үчүн үй жыйноо же тамак кылуу, кылбаган тамагыңызды кылуу бул оңой эле нерсе. Мүнөздөр жөнүндө айтып атам да, характер жөнүндө айттым. Мисалы сиз жаным деген сөздү эч качан айткан эмес болсоңуз, бул өтө кыйынга турат. Эч качан жолдошуңузду деп жумушка кетип атканда узатып, жакшы барып кел, сен баатырсың, сен күчтүүсүң, мен сага ишенем деген сөздөрдү айткан эмес болсоңуз, анда бул дагы кыйын нерсе. Эң кыйын нерсе бизге ушул өзгөрүлүү кыйын, өзүбүздү өзгөртүү кыйын, өзүбүздү тарбиялоо, өзүбүздүн үстүбүздөн иштөө кыйын. Башканын баардыгы оңой, ийгиликке жетүү анын баардыгы оңой нерсе да. Мен бул компанияда, мен Forever Living Products компаниясында иштеймин. Азыркы учурда менеджермин. Атым Жаңыл, фамилиям Кожошова, 5 баланын апасымын. Тааныштыра кетейин, тааныбаган адамдар үчүн. Биз жолдошум экөөбүз 5,5 жылдан бери Алектенип келебиз. Бул бизнеске келгенде мен ойлогомун, алоэ сатыш керек, башка нерсе депчи. Көрсө бул жерде алоэ сатыш жөнүндөгү бизнес эмес экен, эптеп септеп адам жазыш жөнүндөгү бизнес эмес экен. Биринчи адам өзүн өзү өзгөртүш керек экен. Өзүбүз өзгөрмөйүнчө биздин айлана чөйрөбүз өзгөрбөйт экен. Өзүбүз өзгөрмөйүнчө биздин аркабыздан адам ээрчибейт экен да. Биз өзүбүздү өзгөрткүбүз келбей эле артыбыздан келген адамды же сен аркылуу келген бир адамды өзгөрткүбүз келет да. Бул эң туура эмес нерсе экен да. Ошон үчүн мен азыр аябай Кудайга шүгүр деп ар дайым кубанамын, Кудайга шүгүр деп сүйүнөмүн. Эмнеге дегенде мен бул компанияга, бул чөйрөгө келбей калсам,
Kadim gele murdağı ile yaşamda abıçını yaşam ötkün, yaşamda yaşap gele turgan bolsam, anda men özgürbey kalıp ketmek min. Tuğra oylongondu bilbey kalmak min. Bayağı ile yaşamda yaşap jüri örmek min. Azır men de 5 yarım yıldan içinde ayabay sonun özgürü oldu. Men azır murda tam beri üstünday adamlar bolot ko, jek körgön adamın bolot, jaman körgön, tarınğan, sana jaman söz aytıp koygon, senin jüreğiñe tiyip koygon, көңүлүңдү калтырып койгон адамдарды сен ичиңде болот го баягы кайнап ошону көргөндө жиниң келип шыпай турсун ушул дагы бир сөз айтса ушинтип айтам деп ушинтип бир жүрөбүз го бир мындай кек менен ушундай бир ыза менен болгон менде дагы көп ушундай нерселер болот эле азыр менде ошол адамдар жок кайда кетти билбейм эмнеге дегенде биз качан гана өзүбүздү өзгөртүп бардык адамдарга жакшы мамилеге өткөндө ал адамдар түп тамыры менен жок болуп кетет экен. Каяка жок болуп кетет? Ал адамдар бар, биздин тааныштар, туугандар. Болгону бардык адам көрсө жакшы адам экен. Бардык адамдар жакшы экен. Биз өзүбүздү өзүбүз кыйнайт экенбиз. Анадан өзү биринчи жасасын, өзү билип өзү биринчи кечирим сурасын, өзү келсин, өзү ушинтти, өзү антти, азы өзү мынтти. Деп ар бир адам өзүнө өзүбүз туура экенибизди далилдегибиз келет. Жок, биз жашоодо эч нерсе далилдебешибиз керек экен. Биз жөн гана өзүбүз мамилени өзгөртүшүбүз керек экен. Бир досуң болсо, тарынып жүргөн болсоң да, мисалы да, ал сени көңүлүң калтырып койгон болсо, ким болсо ошол болсун, досуң, таанышың, тууганың, апаң, атаң, бир тууганың, абысының, билбейм кыскасы, ушул убакка чейин сен көңүлүң калтырып же ушундай бир арыздашып же арыздашпада да ичиңде бир кайнаган бир нерсең болуп аткан болсо ошого просто жөн эле жакшы мамиле жасап чын дилиңден биринчи мынал жерден өдө жагына жасап баштасак кийин-кийин ал өзүнөн өзү ачылат кадимкидей жакшы мамилеге өтүп кетет экенбиз жакшы мамиле жасап кетүү үчүн биринчи биз өзүбүздөн башташыбыз керек экен өзүбүздө бардык адамдарга болгон мамилебизди өзгөрүп ушунчалык душабыз менен бардык адамды жакшы көрсөк анда бардыгы ордуна түшөт экен достор. Ушунчалык сонун чөйрө. Мен бул мындай сонун билимдерди, ушундай нерселердин бардыгын мен силерге азыр кыскача гана айтам. Мен ушул компанияга келип, ушул чөйрөгө келип, семинарлардан калбай катышып отуруп, ийгиликтүү адамдардын сыры эмнеде экенин түшүндүм. Ийгиликтүү болуш үчүн биринчи өзүбүздү тарбиялашыбыз керек экен. Өзүбүздү тарбияламайынча биздин айлана чөйрөбүздөгү адамдар бар бир өзгөрбөйт экен. Келиңиздер, ким чындап ийгиликке жеткиси келип атса, өзгөргүсү келип атса, жакшы жашагысы келип атса, тууганынан жакшы мамиле күтүп атса, досунан, жолдошунан, баласынан жакшы мамиле сиз каалап атсаңыз, андай сиз ошону бериңиз. Эмне берсең ошону аласың дейт да. Берген гана нерсебизди алат экенбиз биз. Эмне берсек ошону алат экенбиз. Сүйүү берсек биз сүйүү алабыз. Жакшы нерсе берсек жакшы нерсе алат экенбиз. А биз ушундай таарыны, зло, ичибизде болгон баягы ыза, кек ушундай нерселерди бере берсек, кайра ошол нерсе бизге кайтат экен да. Ушундай сонун жашоо жакшы, жашоо сонун, керемет. Бул жашоону сонун бизге Алла Таалам берген жашоону өзүбүздөн өзүбүз аны кыйындатып албашыбыз керек экен. Кыйын эмес жашоо оңой. Бир гана мынал жерден. Биз ушунчалык тырмышып, кыйналып иштесек эле, анаган жаман көрүп, муну жаман көрүп, мынтип иштеп, тынтынсак эле биздин жашообуз өзгөрүп кетпейт экен. Бир гана жашоону өзгөртө турган биздин сознание, биздин ой кабилетибиз, туура ойлонуу, туура сүйлөө, туура мамиледе экен болгону. Ошон үчүн жакшы мамиле, жакшы куруу бул бир күндө өзгөрүп кете турган нерсе эмес. Бүгүн туруп эле бир адамдын жакшы ушундай өзгөрүү боюнча сүйлөп аткан сөзүн угуп эле эртеси өзгөрүп кетпейт адам. Мен деле бир күндө өзгөрүп кеткен жокмун. Акырын адам өзү менен өзү күрөшүп отуруп ал нерсе өзгөрөт экен. Семинарга катышыш керек. Семинар бул бизди сонун өзгөртө турган чөйрө. Ал жерге өтө ийгиликтүү адамдар барат. Ал ийгиликтүү адамдардын секрети ушул. Алар өздөрүнүн башынан өткөн нерсени, чындап өзгөрүлгөн нерсени бизге ошол жолду, тарыхты бизге айтып берип отуруп, бизди кадимкидей сонун бизге ушундай мүмкүнчүлүк жашоо тартуулайт достор. Эгерде чындап өзгөргүңүз келип атса, жашооңузду өзгөртүп, сонун жашоодо жашагыңыз келип аткан болсо, кайрылсаңыз болот достор. Сонун чөйрө.
Çöyre dağı bu adamga en çok tasirin bered. Biz men jürgön çöyre bu öte okumuştuğday çöyre. Sebebi, arganday sferadan gelgen bolşuz mümkün, arganday jaşta bolşuz mümkün. Birok, en negizginirse, bir dinamışlenik de okuatı oşun. Bardık adam, bizden çöyre dög adamdardın oyu bir, bağıtı bir, ketu atkan jolu bir, sülögön sözü bir de. Mınday adamdar menen söz türde iyilike jetebiz. Söz türde bizden bara turgan jerbiz iyilikkenin bilebiz. Şun üçün, eğer kimdegim düşünbösö, men sözümü. Же болсом кызыгып калган болсоңуз, же бир суроо пайда болсо, же сунуш пайда болсо дагы, айтор эмне болбосун, сиз мага бир нерсе айткыңыз келип атса, сөз түрдө кайрылып жазсаңыз болот, комментарий калтырсаңыз болот. Жеке менин номериме кайрылгыңыз келсе 0773 602 592. Көрүшкөнчө достор, барыңыздарды жакшы көрөм.